Урматтуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин милиция кызматкерлери, сиздерди Нарын шаардык күзөт бөлүмүнүн, жетекчиликтин, өздүк курамдын жана өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан кыргыз милициясынын 96 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге ырыскынын кененин, дөөлөттүн тереңин, бакыттын байлыгын, тагдырдын жумшагын, өмүрдүн узактыгын, деги эле баардык жакшылыктарды каалаймын. Жылдыздай бийиктиктерди, иштериңиздерге ийгиликтерди каалаймын. Мекени сүйүп, ардактап, ар намыска бек турган, Ала Тоодой жүрөк менен тунук кызмат аткарган, өскүн өлкүм, өнүгө бер алдыга милициядай уул кыздарың турганда. Тыкан жүрүп ак иштеп, күч кайраты чыңалган, таасир салмак орду бар бейпилдикке жол ачкан, таамай талдап кырдаалды керек ишке жараган, коопсуздукту көзөмөлдөп, эл тынчтыгын сактаган, намыс коргоп кызмат кылат элине, нечен деген курч милдетти аткарат, назар салып кылмыш бетин суутпай, кылмышкердин жолун тосуп майтарат. Кесибинде талыкпай, милдетине так турган, кадам таштап тайманбастан тапшырманы аткарган, тарбия насаат сырларын азыгындай сактаган, кызматына шайкеш келген мүнөзү бар баркталган. Үй бүлөсү тынчсызданып, ар күн кечте күтүшөт, канат болуп дем күч берип, бирин бири толуктайт. Үзүрүн көрүп эмгектин, эс алууга чыгышат, үлгүлүү эмгек жолдорун өз балдары улашат. Мыйзамдуулуктуу тутулуп, жарык болду жүздөрү, оор илдеттен элин коргоп, ишеничтер акталган, оор абалды жеңүү үчүн кармаштарда такшалган, ойлобостон өмүрлөрүн кан жанында арнаган.